Assalamu alaikum, Doktor, Kemister. Bugün şimdi Halimdar oyunlarla Polovay'a burada oturuyoruz. Birinciden Tarafına vakit kaçacak sürücü doğru gerektirmek için bu şu bardağın bir altından Allah'a bardağın Allah'ın ekibinden ne olur. Şimdi altında ile için bildiğimiz yok, bu da yine görüşürken Polovay'da beri oturan Бирисмен ушул мен биздин колдоочуларыбызга, көрөрмандарыбызга, ушундай бизди колдоп келген кыргызбир туугандарыбызга терең ыраазычылык. Ушунун баардыгы жалгыз эле өзүмдүн жеңишим десем жаңылышам. Бул кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин жеңиши, агайларыбыздын, туугандарыбыздын, жакындарыбыздын баардыгынын жеңиши, баардыгыңарга терең ыраазычылык. Ушундай биздин мамлекетибизге терең ыраазычылык. Ушундай бизди баардыгы союасын Сонсоң ийип жерди каламакчымын. Көп-көп байгелерге өтүшүп отурсун. Албетте болса, кыргызстанда алтын жок, алтын байга өтсүн. Сол тилектештин баарына терең ырасык.